Assalamu alaikum hurmatlı mekendeşler, tuğandar. Bugün biz 18 May Jalabat şaharında sizge altındardı bağlarını bilbireyin. Sarı altındardı. Nanday italyanski altın komplekt i adelna soyqa. Sö bağlarını bilbireyin tuğandar. Sizler videomuzga сразу ле лайк кнопканы аябай басып койсоңор, каналга катталбагандар, каналыбызга катталып койгула туугандар, подписчиктер аябай көп, без подписка көрүп атат экен бул видеолорду. Подписка кылып көрөрүз, жаңылыктар чыкса биринчилерден болуп каласыңар туугандар. Ассалому алейкум, эже, кандайсыңыз? Иштериңиз жакшы? Бизге бүгүн шуларды мына сонун жаңы комплекттериңиз келип калыпты, ошонун бааларын бир чекеден аттары менен айтып өтүп кетсеңер. Сиздер туугандар видео жакшы угулуп аткан болсо комментарийга жазып койгула. Видеонун сонун угулуп атат, качествосу сонун тартылып атат деп. Кандайлары бар айтыңыз? Комплекттер мыналар жаңы келди. Азыр эми акыркы келгендер мыналар. Жаңы акыркы моделдер бул. Картиердин жаңы модели келип калды. Мына туугандар жакынактан сиздерге көрсөтөм. Так. Бул канча грамм, канча болот экен баасы? Шуну бир чекеден тартып көрсөтүп берсеңиз. Ооба. Азыр бизге бааларын билип тургандар тартып өтүп кетет иншалла. Сиздер видеого көрүп аткан болсоңор, лайк кнопканы басып койсоңор сонун болот. Мынанын граммы общий 7.35 кен. 7.35 грамм экен, шамплет. Максимум 4000ге чейин сатып атабыз, бирок скидкасы бар. Арзандатып бересиң. Ошондо максимум 4000ден эсептегенде 29400 болот. 29400 сом, а? Ооба, болот, бирок скидкасы бар. 29400 сом дагы скидкасы бар экен, сонун. Дагы түшүрүп беребиз. Сонун. Кийинки комплектибиз. Анан жаңы мынаныңыз жаңы келди. Аты кандай буну? Атын сурап алып, мына. Өзүм дагы өзү билбейсизби? Бул азыр мындан да өзүбүз ат коюп коебуз. Так, кандай ат? Треугольник деп коет экен. Треугольникке окшойт экен. 289. Мына туугандар сонун комплекттер келип калды. Общий комплект 824 экен мындан. 824 а граммы. Ооба, ошондо 4000ден эсептегенде 32000, почти 33000 болуп калат. 33000 сом кеми бар, а? Ооба, скидкасы бар. Скидкасы бар. Мына 33000 сомго мындай треугольник комплект деп атап коёбуз. Мындай кольцо висячий вариант келди. Бул отдельно сойко уже, а? Ооба, бул отдельно сойко. Анан мынау келип калды. Вау, мынун сонун экен, а? Азыр ушулар жаңы чыкты. Шуну тартың биринчи, баасыны билели, канча турат, канча грамм, аты кандай дедиңиз анын? Дорика. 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 Мына сойкону көрсөңүз болот. 655 грамм. Ооба. Ошондо 4000ден болгондо 26200 болот. 26200 сом дагы кеме скидкасы болот экен туугандар. Анан картердин мындай висячий варианты келди, жаңы бул дагы. Аха, мына туугандар көрсөтөм. Бул канча экен граммы, канча, баасы канча болот? Карте. Сары алтындарды комплект менен сойколор бар. 683 кен грамм общий. 683. 683. 4000ден эсептегенде 27300 болот, скидкасы бар бунда. 27300 сом а бул а комплект. Картье комплекти баасы ошондой болот а туугандар. Мынаныңызды көрсөтүң, висячий круглыйды баасын билебиз азыр туугандар. Шундай аралаштырып, ооба. Буну аты билесиз ба, кандай аты? Кольцо, висячий. Висячий деп өзү кольцо деп койду. Ооба. Кольцо. Сойконун баасын азыр билип беребиз. Так. Ну. 582 граммы. 582. 582. 4000ден эсептегенде 23300 болуп калат экен, скидкасы бар. 23300 сом туугандар, мына ойношун көрсөтпөйүн. Так. Азыр. Скидкасы дагы бар экен туугандар мына. Сонун алтын экен. Двойной кольцо. Двойной кольцо. Ооба, ооба, фокусту кармап, кармап. Так, бул жерден мына ромашкабы? Комплект. Ван Клифф деп койдум. Ван Клифф. Аябай сонун кара экен э таштары. Ооба, таш кара таш. Муну зеленыйсы дагы бар, бул дагы сонун. А, мына зеленый таш менен экен. Ооба. Буну баасын азыр эсептеп бериң да, ооба. Эсептеп бериңчи. 599 плюс 342. Ошондо общий грамм 941 экен. 941 грамм. Муну ташынын эсебине арзаныраак кылып беребиз. 3600ден кылып беребиз ошо. 3600 сом а бунун граммы. Ошондо 34000 болуп атат. 34000 мына комплект баасы. Скидкасы бар. 34000 сом ушул комплекти баасы тургандар. Ага окшош мындай клончиктер дагы бар мына. Клончигиңиз канча болуп калат экен? Мына эсептеп көрүңү мына бар экен өзүнө. Клончигин да азыр баасын калтырып коёюн. 2,5 грамм экен.
Баскынды мүткөт кетебиз буна. 4000ден болгондо 10000 болуп калат экен. 10000 сом мындай клончук бар экен көрсө. Мындагы скидкасы бар. Ооба, ошол комплектке комплект клон кылам десең эч башка. Анан мындай браслеттер келди, жаңы товарлар. Мына Tiffany деп коет. О, жолто алтын дош. Tiffany, Tiffany. Бу канча грамм экен? Канча болот экен эч? Браслет дагы сурагандар көп бизден. Сары алтын баалары деп жазып коём дейм бүгүн. Мынан комплект көргүлө. 636 экен. 636 баасы канча болот? Мынан көргүлө. Охо. Так, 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 мына двойной. Ага. Жанымдан да Tiffany. Вау. Висячий клончуктары бар. Угу. 636 азыр эсептеп берем. 4000ден болгондо 25400 болуп атат. 25400 сома баасы. Скидка кылып беребиз ага. Вау. Ошо сондун алтын экен. Анан мындай жаңы товар келди. Бул баягы билектерби? Ооба, бул билек десе дагы болот, мына браслет дагы. Так, азыр. Аа, болду, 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 болду. Кольце бул дагы. Жумшак экен, э? Ооба, браслеттин ордунда повседневный такса дагы болот. Мындай жумшак. Вау, сонун экен. Мына таштары бар экен да, мына жерде азыр таштарын көрсөтөйүн да. Так, карма. Мына. Оо, вообще сонун. Канча сом болот бул вообще? Бунун граммы литри, булар оорураак болот. Ага. 20-66 грамм. 20 грамм бу шул. Ооба. 20-66 грамм. Ошондо буларды грамм оор, буларды арзаныраак кылып беребиз. Канча сомдон бересиз ошондо грамм? 3800ден кылып беребиз. 3800ден бир. 78500 болуп атат. 78500 сом, э? Бирок ооба, эмне болсо түшүрүп скидкасы бар. Арзандатып беребиз дагы. Сонун. Ооба, сонун вариант. Так, дагы эмнелер бар көрсөтөйүн. Так, мына. Анан мынал дагы биздин аялдар жакшы көрөт. Тюльпан деп коет мынан. Ходовой билек бул дагы. Бул канча грамм чыгат экен? 13-65 граммы. 13-65 бул дагы чоң эле экен, э, грамм? Ооба, бул дагы. Таштары мындай зеленый ташы бар экен буганда. Ошондо 4000ден болгондо 54600 болуп атат, бирок скидкасы бар, арзандатып беребиз. 54600 дедиңиз, э? Азыр эже мынан тартып алайлык видеосу сураныч. Кичине күтүп туруң. Анан мындай ачылат, замоктору жакшы. Прочно иштелген. Пустышка эмес, мына жерлери литый жакшы иштелген. Канча дедиңиз баасыны? 54600 болду. 54600 дагы скидка кылып берет экен мына көрүлө. Ооба, сонун билек. Тюльпан, а, тюльпан билеги бул? Ооба. Тюльпан билек мына туугандар. Так, дагы эмнеңиз бар көрсөтөйүн эже? Бул жактан анан мындай билеликтер бар. Бул чоңдорбу? Ооба, чоң аялдар. Бул канча сом берип атасыз азыр граммына? Чоңдор. 4000ге чейин бар. Мындай илгеркилер бар, таманна деп коет. А, 583 ушул. 83, ооба, илгеркиден мурун. Шун канча сом болот экен? Шунда сурагандар көп болчу. Азыр эсептеп бериң. 54-55 грамм экөөсү бириги. А, экөөсү 44 грамм, а? 55. 44 жарым. Ошондо аны 4000ден кылып берем. Ага. 178200 экен. Экөө. Ооба. Экөө 178200. Бул өзү негизи 4500-5000ге чейин сатылат. Мына туугандар. Клиент үйрөткөндө арзаныраак кылып беребиз. Мына сонун. А мындайлар жаңы иш, азыркы российскийлер да арзаныраак. Канчадан берип атасыз жаңы российский? 3600-ге чейин беребиз. Бул этот 850 585. 585. Ооба. 583. Мына туугандар, бунда бааларын калтырып койдум сиздерге. Тез күндө иншалла бул эже мен суранып жүрүп баягы инстаграм канал ачтырып коем өзүнө. Ошо инстаграм каналга заказдарды ошо жерден заказ кылып, доставкаларын келишип, доставка болсо сүйлөшүп ала турган кылып аракет кылып атабыз. Туугандар, азыркыга чейин бааларын билип мен адреси ушу өзүбүз базар деле мен жакын магазинин тартып коем, кандай магазин көрсөңөр болот. Так, бааларын бардыгын билдик, э? Мына жаңы келген мынаны бир тартып коеюн да мен бул видеого кошуп коюп картерди жаңысын. Ооба, канча болот экен ушуну грамм? Ошондо общий грамм 680 экен. 680. 680. Аны 3800ден кылып берем. Ошондо 26000 болуп калат экен. 26000. Скидкасы бар дагы. Скидкасы бар. Шундай туугандар, видеобузду ушул менен аяктайлык. Видео узаккан болсо лайк кнопканы басып коюңуздар.
каналыбызга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун видеолор сизге тартып өтүп кетсин Даниярга. Аманда болуңуздар.